Так, бул жактан бизде мынакей бул жок болуп кетти. Эми мууга дагы кошумча жок болуп кеткенди кошолу. Мынакей сүрөттүн өзүн тандадым. Добавить анимацию деп турат. Ошону басабыз. И кошумча мынакей масштабирование. Мынакей бул да жок болуп кетти. Эми кайрадан бир сыйра текшерип көрөлү. С текущего кылабыз. Мынакей баардыгы тең биринчи пайда болот. Пайда болду. Эгерде мышканын сол жагын баса турган болсом, мугалим жок болду. Андан кийин бул жок болду. Эми экөө тең бирдей жок болгондой кылалы. То есть азыр мен жок болгондорду мынакей экинчи мына жок болгон турат. Бул окуучунун жок болгону. Муну болсо басабыз дагы вместе с предыдущим кылабыз. Эми баардыгын тең мындай кылалы. Мына пайда болду. Жок болду. Болду. Эми мунун баарын сохранить этип деле койсок болот. Азыр акырына чейин айтып бүтөйүн. Видте эч нерсе деле жок, бул жакта эч нерсе жок. Болду, муну сактайлы. Файл, сохранить как, рабочий стол, презентация, рабочий столго сохранить этип атам, презентация 1 эмес, эмне деп койсоюн. Биринчи сабак эмес, то есть бул жакта уже 4-чү сабак болуп атат, 4-5 сабак өтүйдүк окшойт. Так, PowerPoint деп жазайын. PowerPoint сабактары деп сохранить этип коелу. Point сабактары деп жазып коеюн. Рабочий столго кетирдим, сохранитти бастым. Болду. Мунуңуз бирок видео болуп калган жок, эскертип кетейин. Кийинкилеринде болсо видеолорду жасаганды көрсөтүп берем. Азырынча буну жабалы. Эми жаңы мен ачайын. Бул жактан эми сиздерге тапшырма катары берейин деп атам. Бул жактан сиздерге тапшырма. Мен азыр деле тапшырманы жасаганды көрсөтүп берем. Бирок өзүңүз өз алдынча жасаганды аракет кылыңыз. Ошону сөзсүз түрдө жасай турган болсоңуздар, анда толук ойдон түшүндүңүз деген сөз ушуга чейинкисин. Эми мындай болсун. Тарелкада 5 алманы тарталы, 5 алма болсун. Анын 3-өсүн асан жеп койду деген сыяктуу эсепти биз кыймыл аракет түрүндө көрсөтөлү. Ал үчүн мен азыр бул жака тарелка көчүрөйүн. Ушуну сөзсүз түрдө кыла турган болсоңуздар, баардыгын өздөштүрдү деген сөз. Жалпагыраак мисалы тарелка алалы. Бул болот экен. Азыр арткы фонунда как раз алганды кайрадан көрсөтүп берем. Же болбосо келе буну алалы. Так, сохранить картинку как, рабочий стол, сохранить этебиз. Эми бул жактан тарелкадан башка яблоко деп жазайын. Так, кызылдардан алалы. Так, сохранить картинку как. Так, рабочий столго сохранить этели. Сохранить. Болду, экөө жетиштүү болот. Эми бул жакта мынакей тарелканы көчүрүп келейин. Мунун размерин чоңойтоюн. И бул жактан мынакей алма. Тарелкада мисалы 5 алма бар болчу, анын 3-өсүн асан жеп койду. Канча алма калды дегенди биз окуучуларга кандай кылып түшүндүрүп берсек болот. Мынакей мону басканда айта кетчү нерсе, мына формат деген бөлүм ачылды. Обрезка кылып койсоңуздар болот. Четки границаларын боюнча бастык. И мынакей мындай келе турган болсоңуздар, мына кара белги чыкты. Ошол менен мына кичирейтсеңиздер болот. И бул жагынан дагы. Анан обрезканын өзүн басып коебуз. Мынакей карасаңыздар, алманы эметейин десем, тарелканы жаап кылып атат. Себеби арткы фону бар мунда. Мунун фонун алабыз, удалить фон. Так, сохранить. Бул жакта мынакей эч кандай арткы фон алынган жок. Эгерде азыр буга башка фон берип кое турган болсок, ал фон болсо дизайндан алабыз дегенбиз. Азыр накта көрүнөт. Сплошной алып берели, бул жактан сары фон алып коелу. Баса тарелканын фону алынбаган дароо көрүнүп калды. Бул жактан тарелканын фонун алалы. Так, форматты басалы, удалить фон. Так, чоңойтолу. Так, алынды, сохранить как. Так, болду, мынакей тарелканын да фону алынды, алма. Эми алмадан бизде 5 алма болуш керек. Муну кичине кичирейтип алайын, могу 5 батыш үчүн. Ctrl-C-ны басабыз и Ctrl-V-ны басабыз. 5-өнү копировать и ставить кылабыз. Так, 5 алманы бул жакка коёюн. Так, кийинкисинде болсо Ctrl-V-ны эле баса беребиз.
копировать этилген уже. Так, Ctrl-V. Дагы бир жолу. Так, 5-син азыр бир жерге батырабыз. Ctrl-V. Карасаңыздар, негизи туура эмес туруп калды. Башкача айтканда үстүн жаап калып атат. Мындай болбош керек болчу. Наортунан бул алманын үстүн астыңкы жабыш керек болчу. Ошон үчүн мындай кийин переместить назад деген бар. Ошону басып коесуздар. Дагы бир жолу басат экенбиз. Переместить назад. Мынакей. Уже мынакей ордуна келип калышты. Барды тең. 5 алма бар. Анын үчөөсүн асан жеп койду деген сөз. Эми мындай кылышыбыз керек. Слайдта биринчи тарелка пайда болуш керек. Тарелкада 5 алма бар. Ошондо бул жактан басам дагы масштабирование. Тарелкада 5 алма бар. 5 өнө тең. Биринчи пайда болуш керек 5 тең. Ар бирөөнө появление кылайын. Появление эмес, ышылса жашылдардан любойун алам. Масштабирование болсун. Масштабирование болсун. Так, бул деле масштабирование. И үстүнкү дагы масштабирование. Эми область анимация кылайын. Себеби бардыгы тең бирдей кетиш керек. Запускать вместе с предыдущим. То есть тарелка чыккандан кийин эле бир шылчок кылганда 5 алма бир чыгыш керек. Эми мындай кылып көрүп коелу бир сыйра. Сначала кылалы. Фон пайда болуп атат. Тарелка, анан тарелкада 5 алма дароо пайда болуп атат. Бизге фон менен тарелка чогуу чыкса жакшы го дейм, себеби кечке күттүрбөй. И алмалар андан кийин чыксын. Ошондо мынакей барды тең предыдущий менен кетип калды. Могул жерин эле запускать щелчком кылып коелу. Басканда анан кетсин. Ошондо кайра бир жолу текшерели. Сначала кылалы. Так, мындай. И ушундай болду. Так, эми 5өнүн 3өнү асан жеп койду дегенди түшүндүрүш үчүн мынакей. Бул алманы басабыз. Могул алма жок болсун десек, анимацияны басабыз. Добавить анимацию. И бул жактан жок болгон. Масштабирование. Мына жок болду. Дагы бир жолу. Так, добавить анимацию. Бул жактан масштабирование. Так, муну басабыз. Добавить анимацию. Масштабирование. И бардыгын тең вместе с предыдущим кылып коебуз. То есть анимация бүтөр менен мынакей экинчи жок болот да, экинчинин аркасынан үчүнчү, төртүнчү чогуу эле жок болуп кеткени жакшы көрүнөт. Мынакей басалы. Стекущего кылалы. Так, тарелкада 5 алма бар. 5өнүн 3өсүн асан жеди десек уже жок болуп кетип атат. Канчоо калды? 2 калды деген сөз болуп атат. Ушул менен бул жак жагын жыйынтыктайлы. Анан кошумча слайдтарда кошсоңуздар болот. Баса айта кетчү нерсе, бул өзүңүздөрдүн фантазияңыздарга жараша. Мисалы, могул алманы дагы бирөөнү алып кетти дегенди көрсөтүш үчүн, мисалы, мога анимация кошолу. Басты, ушул алманы бирөө алып кетсин. Моякта кыймыл аракеттер да бар. Мисалы, линия деп турат. Ошону баса турган болсок, мынакей жылат. Муну болсо мынакей направлениясын болсо башка жерге такап койсок болот. Мынакей коштук, мынакей муну баса. Бул болсо линия экинчиге туруп калыптыр. Муну акырын алып баралы. Так, эми слайд-шоу с текущего. Так, тарелкада туура эмес болуп калыптыр. Чо-то үчүнчү. Так, кайрадан көрөлү. Мынакей биринчи запускать вместе с предыдущим. Булардын баары пайда болсун. Анан эң акырында мындай болсун. Так. Бул алманы мен туура эмес коюп коюптурмун. Баса анимацияга кирип, аз кайрадан өзгөртөйүн. Добавить анимацию. Бул пайда болбой калыптыр баса. Муну болсо мияктарга аралаштырайын. И запускать вместе с предыдущим. Так, эми текшерип көрөлүм мынакей. С текущего кылайын. Тарелкада 5 алма бар. Үчөөнү асан жеди. Бирөөсүн Айгүл алып кетти, мисалы. Тарелкада канча калды деген сөз болот атат. Ушундай сыяктуу кыймыл аракеттерди да кошсоңуз болот. Кыймыл аракеттер демек мына анимацияга киресиздер. Сүрөттү басып коеюн. И бул жактан добавить анимация кылышым керек болчу. Себеби жанакысында мен туура эмес кылып алдым. Редактировать этип койдум да, биягынан алганга болбойт. Экинчи слайдты кошкондо дайыма добавить анимацию кылышыңыз керек. Басып туруп мына бул жактан ала берсеңиздер болот. Демек ушул бойдон жыйынтыктайбыз. Анан кийинки сабактарда болсо ушул эмеге